Ассалому алейкум. Мен именно Америкада жүргөн, английскийден кыйналып жүргөн таксист балдарга, тракист балдарга, трак айдоочулук күбөлүк алам деп жүргөн кыз жигиттерге өзүмдүн англис тил курсун жарыялаймын. Себеби мен өзүм башыман өткөн, өзүм теорияны англис тилинде тапшырганмын. Behind the wheel, жанакы pre trip, after trip inspection жана анан behind the wheel practice, практика вождениянын баарын америкалык мектептерде гана тапшыргам. Орустарга эч кандай катышы жок мектептерде окуганмын. Ошон үчүн менин курсумда ушул трак айдоочулук сферага байланыштуу сөздөрдү, глоссарий, терминологияларды кошо үйрөтөмүн. Pre trip, after trip inspectionды полностью үйрөтөмүн: кандай эметиш керек, кандай айтыш керек, кандай тартипте айтыш керек. Ошон үчүн тезирээк жазылгыла. Менин курсум 3 айлык окуганды билгендерге, а окуганды билбегендерге 4 айлык болуп калат, туугандар. Ошон жумасына төрт жолу. Акысын мен менен WhatsApp аркылуу байланышканда айтамын. Шапка профиляны карасаңар, өйдө жакты, ошол жерде менин америкалык WhatsApp номерим жазылып турат. Тезирээк жазылгыла, орундар чектелүү.